жана мындан кийин ы өткөнкү сабакта биз эмне жөнүндө терең сөз кылдык эмне тууралуу ширктин коркунучу тууралуу э эми бүгүн кыскача ошо ширктен алыс болуп жашоонун ошо таухиддин аллахка жалгыз сыйынып бул жашоону өткөрүүнүн кандай касилеттери бар ушулар тууралуу кичине кичине кыскача сөз айтып кетмекчибиз биринчиден биз билишибиз керек дагы өтө дагы бир маанилүү маселе биздин ислам динибиз биздин ислам динибиз башка диндерден эмне менен айырмаланат суроо мисалы биз айтабыз да альхамдулиллах кудайга шүгүр аллах таала бизди мусулман кылып койду биз мусулманбыз биздин динибиз акыйкат дин бул аллахтын дини деп айтабыз дагы жана суроо биздин динибиз башка диндерден эмне менен айырмаланат ушул суроону берсең кээ бир адамдар жооп бере албайт да биздин динибиз ушул нерсе менен айырмаланат биз мына сөз кылып чуркап азыр сөз кылып аткан ушул маселелер ширк ушул нерсе менен биздин динибиз башка диндерден айырмаланат биздин динибиз жалгыз аллахка сыйынууга ширктен алыс болууга аллахтын акысын ақыс, аткарууга ушул нерсеге чакырат биздин дин ал эми башка диндер эмнеге эмнеге алар адашкан дин анткени алар аллахтын акысын бузат алардын дини мисалы карасаңар мына христиандин аларда кандай алардын да өзүнүн жанагындай он осуяты бар э десять деп коет а не убий не прелюбодействуй өлтүрбө зына кылба жана башка мисалы аларда да бар жана жакшылык кыл башкаларга аларда адеп ахлактары кандай л кандай шумдук адеп ахлагы бар да мисалы эмне деп айтышат эгерде бир бетиңе урса экинчи бетиңди тосуп бер дейт да буддисттер жанагылар башкалар алардын баары тең эмнеге чакырышат жакшы болгула адамдарга карата жакшы болгула жумшак болгула туугандык мамилени бекемдегиле ата энеге жакшы мамиле кылгыла деп бүт баарын ушунун баарын чакырат туурабы эгерде биз дагы мусулман болуп туруп исламга чакырабыз деп туруп биз деле ошол нерселерге чакыра турган болсок жакшы болғыла жумшак болғыла ата энеге жақсы мамиле қылғыла кошунага жақсы мамиле қылғыла ушул нерселерге берсек анда биздин айырмабыз эмне алардан анда биз эмнеге биз акыйкат динбиз эмнеге алар анда адашкан дин болуп эсетелет эмнеге аллах таала аларды азаптап бизди бейишке киргизиш керек мына ошондуктан биз бул нерсени түшүнүшүбүз керек биздин дин башка диндерден эмне менен айырмаланат мына ушул таухид менен айырмаланат таухид ширк маселесиенен анткени биздин дин динде аллахтын акысын аткарабыз ооба аларда адеп ахлак бар бирок чыныгы адеп ахлак бул аллах менен болгон адеп ахлак алар адамдар менен болгон адеп ахлагы бар бирок аллах менен болгон адеб ахлагы жок ушуну жакшы түшүнүп алышыбыз керек да адеп ахлак же башка диндин башка нерселерге чакыруудан пайда жок эгерде биз ушул нерсеге чакырбасак аллахтын жалгыздыгына чакырып ширктен кайтарбасак башка нерселерге чакыруудан эч кандай пайда жок мисалы элестетсеңе бир христиан келди мисалы мечитке бир христиан адам келди келип туруп намаз окуйм деди намаз окуп атат орозо кармап атат бирок христиан дининен кайткан жок барып эле исага сыйнып атат бул менен бирге ошол намазынан орозосунан зекетинен башка башка ибадаттарынан пайда болобу эч кандай пайда болбойт ошол абалда ө өлө турган болсо бул дүйнөдөн кайта турган болсо болса, болгон абалда кайтат ошондуктан эмне кылыш керек экен ар дайым эмнеге чакырышыбыз керек элдерди адамдарды таакике чакырышыбыз керек жана ширктен кайтарыбыз керек өзгөчө биздин убакытта ошо биздин заманда ширкке чакырыган жолдордун көптүгүн байкасаңар өзүңөр эле интернет деген бар телевизор деген бар радио бар көчөлөрдө базарлар баары болгон жерде кайсы гана жер болбосун баардык жерде ширкке чакырылып жатат аллахтан башка нерсеге сыйынууга аллахтан башка нерселерге ибадат кылууга ушуну биз түшүнө турган болсок канчалык бул азыр чоң бул жакта мындай күрөш жүрүп турганынчы мындай ширк менен таухиттин биз мунун тахитке чакыруунун маанилигин дагы түшүнөбүз да аан адамдар мынтип айтады да силер эмне эле ширк ширк дей бересиңер ширк ширк дей бересиңер мындай айтып отқан адамдар бұл нерсени маселени толық түшүнгөн эмес да қандай бұл ширктин коркунучун жана ширктин қандай азыр тараған елдердің арасында тарап жүрген анткени карасаңр адамдардың арасында қандай ғана адашуулар қандай ғана адашкан ишенимдер ар қандай шек күмөндөр емнен бар ғана тарап жүреді елдің арасында ошол нерселерди кантип жок кыла алабыз бир гана эмне менен ушул дават аркылуу бир гана аларды адамдарга таухидти жеткизүүдө жеткизүү менен туура аллахка ишенимди жеткизүү менен жана ширктен алыс болуу жана ошо ширк эмне экенин анын коркунучун жеткизүү менен гана бул нерселерден айрылып бул нерселерди элдерден тазалай алабыз дагы маанилүү нерсени биз билишибиз керек өткөнкү сабакта айтып аттык э кайсы бир адам ширк кылып жүрө турган болсо ширк кылып жүрүп бул дүйнөдөн кайта турган болсо болгон баардык жакшылык иштери болсун өмүр бою намаз окуп жүргөн болсун зекет берип жүргөн болсун башка башка ибадаттардын баарысы болбосун ширк чоң ширк кылып жүргөн болсо эмне болот андан тообо кылбай бул дүйнөдөн кайта турган болсо түбөлүк тозокко кирет далилдердин негизинде мунун баарына өткөндө далилдерди де эскердик түбөлүк тозокко кирип калат дагы ал жактан чыкпайт жана бейичке баруусу арам болот жана ошол кылган иштеринен эч бир пайда албайт деп айттык бул кайсы адам ширк кылып жүргөн адам намаз окуса дагы зекет берсе дагы башка башка ибадаттардын баарысы болгон болсо дагы адеп ахлагы эң жакшы болгон болсо дагы бирок ширк кылып жүрө тургандыгы себептүү эч кандай пайда албайт бул иштеринен бұл бул биринчи екінші адам карасаңар мұсылман адам мұсылман адам таухид жашаған адам мұсылман дегенбиз азыр таухид менен ширктен алыс болған ширктен алыс болған өйткені мусулманмын деп жүріп тағы адам ширк кылышы мүмкін ширк кылып жүрүшү мүмкін да аллахтын алдына барганда мусулман болбой калышы мүмкүн биз эмне деп айтабыз адам адам өзі ширк қылған емес бірақ басқа күнөөсүнүн баары бар мүмкін зына қылған мүмкүн қылған мүмкін мүмкін мүмкүн өлтірген мүмкін басқа башка күнөө эмненин ғана гана барын баарын кылбасын эмне кылган бұл адамдын қияматта акыретте мұның екі жол қарасар, жолы болады ә, біз қарасақ бірінші адам жөнүндө эмне Аның анын бир эле жолу бар ширк қылған адам қандай гана жакшылыктар болбосун жакшылыктар болгон болсо да анын бир эле жолу бар экен тозокко барат дагы чыкпайт ал эми бұл адам карасаңар ширк кылган эмес бирок башка күнөөлөрдүн баарысы мындай адамда екі жол болады эки жол эмне болот биринчиси же аллах таала аны түзмө түз бейишке киргизип коет ошол кылган күнөөлөрүн кечирип туруп анткени аллахтын кечирими өтө чоң да аллах таала аны кечирип туруп ошол кылган күнөөлөрүн аны канчалык көп кандай көп болбосун анын баарына карабай эле аллах таала кечирип туруп аны түзмө түз бейишке киргизип коет бул биринчи жолу экинчи жол аллах таала ошол адамды ошол күнөөлөрү себептүү күнөөлөрүнүн оордугу себептүү тозокко киргизет жана ал жактан тазаланат бирок эртеби кечпи баары деле тозоктон чыгат эмне экен ошол адамдын эгерде ширк кылбаган болсо эмне гана күнөөлөр болбосун баары эле акырында бара турган жери бейиш болот кандай гана тахиэми буга далил кандай атр ушу хадистерд жыйнагында сахих хадисте келген аллахтын элчиси саллаллаху алейхи слам айтат аллах таала айтты дейт аллах таала айтты дейт эй адам баласы э, адам дейт да э, адам баласы эй адам баласы дейт аллах таала эгерде сен мага жер шарынчалык мына земной шар ушундай жер толтура ушундай ушундай толо күнөөлөрүң менен келе турган болсоң мага элестетсеңрзи ушунчалык күнөөнү ким кылатжер жер дейт ушунчалык көп күнөөң келе келе турган болсоң дейт кыяматта менин алдыма жана бирок мага эч бир нерсени шеркке кылбаган мага эч эч кандай ширк кошпогон абалда мага жолуга турган болсоң мен сени ошончолук кечирим менен тосуп аламын дейт аллах таала убада кылып атат эгерде биз кандай гана күнөөнү кылбайлы эмне гана болбосун эгерде адам баласы кандай гана күнөөлөрү менен аллахтын алдына барган болгон болсо аллах таалам эмне деп атат убада берип атат ошол күнөөңдүн баарын кечирип коем деп атат бирок эмне бир шарт менен кандай шарт эгерде аллах таалага эч нерсени ширк кылбаган болсо